Audio Jungle. Нью ТВ шоу программасы «33 суроо, 3 мүнөт» рубрикасы старт алды. Кызматыңыздарда мен, Мира Абдылдаева. Саламатсыздарбы? Бул рубриканын коногу ким деп кызыгып жатсаңыздар, баардыгыңыздарга белгилүү тамашоочу, актер, каскадер Шумкар Бейшеналиев. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кандайсыңар? Бүгүнкү биздин рубрикабызга кош келипсиз. Алгач эл менен амандашып алыңыз. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Мен сиздерди баарыңарды жакшы көрөм. Мынакей, ушундай сезимдер менен бүгүнкү биздин рубрикабызды баштайлы. Алгач мен сизге оюнду шарты менен түшүндүрөйүн. Менде 33 суроо бар, ал эми сизде болсо 3 мүнөт убакыт бар. Эгерде 3 мүнөт ичинде жооп бере албай калсаңыз, мурунку конок калтырган тапшырманы аткарасыз. Ал эгерде сиз жооп берсеңиз, ал тапшырманы, тилекке каршы, мен аткарам. Даярсызбы? Даярбыз. Анда биз баштадык. Эң алгачкы ийгиликтеримдин бири бул? Каскадер болуу. Алгач тамашоого катышкан кезимде? Аябай күчтүү болчумун. Эң алгачкы жараткан ролум? Понт. Ушул убакка чейин эмнеге бойдок жүрөсүң дегендерге жооп? Кудайдын буйруганы. Бул дүйнөдө эң чоң бакытым бул? Бул ата энем. Мен бир кызды сүйдүм, анан? Ошо сүйүп жүрөм. Кыргызстан мен үчүн? Жашоом. Кийинкиси суроолор. Экинчи ирет төрөлсөңүз, эмне менен баштамаксыз? Сол кол менен баштамакмын. Армияга барып, жигиттик милдетти аткаргансызбы? Жок, ооруп калган болчумун. Эң алгач сахнага чыкканда канча жашта элеңиз? 16. 90дон 99га чейин канча тогуз бар? Тогуз. Туура эмес. Жети, алты. 29 бар экен. Эгер ырчы болсоңуз, кайсыл жанрда ырдайт элеңиз? Рок. Тамашоого кандайча келип калдыңыз? Дос аркылуу. «Бажарики» киносундагы аткарган образыңыз өзүңүзгө жагабы? Албетте. Өзүңүздү билет алып, акыркы жолу качан киного баргансыз? «Бажарики 2». Кийинкиси тигил же бул деген суроолор болсун. Кино же сахна? Кино. Тамашоо же актер? Тамашоо. Үйдө тамактануу же кафеде? Үйдө. Спортсмен же бизнесмен? Спортсмен. Футбол же көк бөрү? Көк бөрү. Кыздар менен таанышуу интернетте же көчөдө? Көчөдө. Кийинкиси мектеп суроолор болсун. Суунун формуласы кандай? H2O. Туура. Чыңгыз Айтматов кайсыл жылы жарык дүйнөгө келген? 1928. Туура. Адамдын аты жана жаныбардын аты биригип, бир шаардын аты келет. Бул кайсыл шаар? Жаныбар менен адамдын Ак Жолтой деп койсо. Ак Жолтой деген шаар жок да. Билбейм, таппай калдым. Таппай калдыңыз. Бул ит менен алияны кошсо, Италия деген келет экен. 24 сааттын ичинде сааттын жебеси канча жолу айланат? Дагы бир жолу берип койсоң. 24 сааттын ичинде сааттын жебеси канча жолу айланат? 12, 24. Эки жолу айланат да сааттын жебеси. Кийинкиси: англис тилинде канча тамга бар? 28 эмеспи? 36, 30. Англис тилинде канча алфавит бар дегенде, бул 26 алфавит бар экен. Арча кайсыл өсүмдүктөрдүн тобуна кирет? Жашыл елка. Эмне, кандай өсүмдүктөр? Эй, кандай өсүмдүктөрдүн тобуна кирет? Арча кандай өсүмдүктөрдүн тобунда, билбейм, кандай бак бол. Ийнелүү жалбырактардын тобуна кирет экен. 14 кошуу 6 көбөйтүү 0 барабар? 14 кошуу 6 6 көбөйтүү 0. 14. Барабар 0 болот. Кыргыз тилинде тамгалар эки бөлүмгө бөлүнөт. Бул кандай бөлүмгө бөлүнөт? Тилдүү, тилсиз. Жок, бул деген үндүү жана үнсүз болуп бөлүнөт экен. Урматтуу бүгүнкү биздин коногубуз Шуңкар, сиз 3 мүнөт ичинде 33 суроого жооп бере алган жоксуз. Тилекке каршы, сиз 3 мүнөт ичинде 31 суроого жетиштиңиз, бирок ага дагы толук жооп бере алган жоксуз. Сиз болгону Чыңгыз Айтматовдун төрөлгөн күнүн, жылын, суунун формуласын туура жооп бердиңиз, калганы туура эмес. Экөөнүн туура жооп бердим. Акыркы суроолордун, калган суроолордун баардыгы туура деп эсептелинет. Кандай сезимдер болду? Утам деп ойлодуңуз беле? Ойлогон эмесмин. Негизи суроо боюнча ута албайм, күрөшсөм утам деп койсо. Ушундай күрөштөн. Болмок деп койсо. Негизи буга чейин мен деле күрөшкөм да, бирок утуп койгом аны дагычы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз алгач мурунку коногубуз калтырган тапшырманы көрөлү дагы, кийин ал тапшырманы бүгүнкү биздин келген коногубуз аткарсын. Кийинки коногубузга берген тапшырмабыз оорураак болот болуш керек меникинен дагы. Көчөдө өтүп бараткан адамдардан карапайым кишинин кийимин кийип алып барып, кайыр сурасын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз тапшырманы аткарганга киришип баштадык. Анда, Шуңкар мырза, сизге ийгилик! Даярсызбы? Рахмат, даярбыз. Анда ийгилик! If you feel like I do right now, don't say you're on the Ассалому алейкум. run to the other side. Байке, жол кирем албай калды, 20 сом. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Ассалому алейкум, тынчсың, жигиттер? 20 сом барбы, жол киреге? You say you wanna try. Эл жаман көрүп турбайбы? Кандай болду оюн? Оюн аябай сонун болду, өзүм бомждой эле сезиндим. Ал эми акча сураган кыйын бекен? Акча сураган албетте кыйын да. Барып эле колуңда айфон болсо, 20 сом сурап атсаң, калп айтып атасыңбы деп ишенишпейт экен, оор экен. Албетте, ишенишпейт. Ал эми биздин кийинки коногубузга кандай тапшырма калтырасыз? Кийинки коногубуз кандай тапшырма кылсак, элдин алдына чыгып, светофор бар го, пешеход бар го, ошо пешеходко келип туруп, машина токтоп атканда ошол жерге отжимание жасап кетсин беш жолу. Токтогондо ошол жерден жасаш керек э. Мынакей, ушундай сонун тапшырма калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошпойбуз, болгону кийинки берүүдөн амандашканча сак саламатта калыңыздар. Audio Jungle.